Аллах Таала Hazretleri bu muhabbetimizi ihsan eylesin. Yine İstanbul'dan Medine'ye kadar bir tren yolu yapıldı. Tren yolu Medine sınırlarına girdiği vakitte tren yoluna bu keçelerden yerleştirildi. Tren tıkır tık tıkır tık tıkır tık diye ses çıkarıyor ya. O ses Medine'de olmasın diye. O senelerce durdu orada. Sonra İngilizler bazı kimselerle işbirliği yapınca buradan Osmanlı'ya attılar. O şeylerin hepsi yok oldu. Hepsi yok oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetinden gecesi gündüzü değişen adamlardı onlar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta diyor, türbesi yıkanırdı. Türbesi yıkandığı vakitte bu sandukasının o mezarının olduğu yer. Su buradan dışarı giderken dışarıda diyor halk toplanırdı. O sudan alırlardı. Evlerine götürürlerdi bir kase. Her gün çorbaların bir çay kaşığı atarlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mezarındaki tozunun suyu. Benim çorbamda olursa şifa olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mezarındaki tozu senin çorbanda şifa olursa, Resulullah'ın sakalı yüzünde olursa ne olur? Sarık başında olursa ne olur? Cübbe üzerinde olursa ne olur? Onun sünneti senin hayatında olursa ne olur? Allah Teala Hazretleri şu hayatımızı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına inkılap eylesin inşallah, çevirsin. Баягы биринчи Абдулхамид ханды айттык, андан кийин экинчи Абдулхамид хан деп. Bunun dizisini falan yaptılar tabii. Көрмүшмүн жак. Ошол экинчи Абдулхамид хан деген өткөн. Мына ошол экинчи Абдулхамид хан, пайгамбар алейхисаламдын куббеси бар. Мадина Мунавварада кабырдын үстүндө жашыл күмбөз сыяктуу нерсе бар. Мына ошол жашыл күмбөздү кылып аткан мезгилде усталарга айтты дейт да. Бул пайгамбар алейхисаламдын кабырынын үстүндө ремонт кылып атат да. Пайгамбар алейхисалам кабырдын жанында пайгамбар алейхисаламдын дене мубарактары жатат. Эми ушул пайгамбар алейхисаламдын жанына турганда дүнүйө сөзүнүн бир артасын сүйлөбөйлү. Ошол себептен эгер сага мык керек болсо, субханалла деп айткын дейт. Эгер сага балка керек болсо, альхамдулилля деп айткын дейт. Эгер сага такта керек болгон болсо, ла хаула ва ла куввата деп айткын дейт. Айтор, муну ошол жерде иштетиле турган буюмдардын ар бирине ат коюп берди дейт да. Муну ошол пайгамбар алейхисаламга эмне үчүн? Мухаббат. Пайгамбар алейхисаламдын кабыры шарифтеринин жанында турганда пайгамбар алейхисалам алдында дүнүйө сөзүн сүйлөп, пайгамбарыбызды бир туура эмес жагдайга коюп койбойлу деген максатта дейт, караңыз. Эртең иншалла сиз менен биз дагы ошол берекелүү Мадина шаарына барабыз. Эмне үчүн мен кечээ айттым? Эмне? Эртерээк барайлы. Эмне үчүн? Себеби инсандын, мусулман адамдын пайгамбар алейхисаламга болгон мухаббаты болуш керек. Пайгамбар алейхисаламга болгон иштиякы болуш керек. Пайгамбар алейхисаламдын кабырын зыярат кылууга болгон мухаббаты болуш керек. Мына ошол нерсе инсандын жүрөгүнө жайгашса, иншалла ал адам кутулат. Анан мына ошол Абдулхамид хан Стамбулдан, Түркиядан тартып, Түркиядан баштап Мадина Мунавварага поезд жолун салдырган дейт. Мына ошол поезд жолун салдырганда пайгамбар алейхисаламга мухаббатты караңыз. Эмне аят калима бар? Ла тарфау асватакум фawqa саутин наби. Пайгамбар алейхисаламдын жанына үйүңөрдү бийик көтөрбөгүлө деген аят бар. Бул пайгамбар алейхисалам менен иншалла кетип атканда бул жөнүндө дагы сабак кылабыз. Пайгамбар алейхисаламдын жанында адеп ахлактын жогору болуусу керек экендиги милдет тууралуу. Абдулхамид хан эмне кылды? Абдулхамид хан поезд жолун кылып аткан мезгилде жердин астына жарым метр поезддин жолун астырака курду. Астыга курду дагы кийизден поезддин жолуна оротуп чыкты. Кийизденчи. Эмне үчүн? Жанагы тыкыр тыкыр деген үнү пайгамбар алейхисаламдын кабырына угулуп, пайгамбар алейхисалам кыжаалат кылып койбосун. Пайгамбар алейхисаламга безада кылып койбосун. Мына ошол себептен мына ушундай деңгээлде мухаббат кылды дейт. Мадиналыктар мына ошол жерде пайгамбар алейхисаламдын кабыр шарифтерини жууп тазалашат эле дейт. Пайгамбар алейхисалам кабырын жуугандан кийин чаң эми үстүнө чаң түшөт да. Ошол чаңы түшүп, чаңын суу менен жууганда суу трубалардан чыгат эле, трубадан чыгып, агып чыгып кетип аткан жерден мына ошол жерден элдер тизилип турат. Бир суу жерге агып кетпейт эле дейт. Баягы суунун баардыгын адамдар куюп алат эле дейт. Барып эмне кылат эле? Шорбосуна кошуп ичет эле тамагына. Пайгамбар алейхисаламдын кабырынан чыккан, кабырынын чаңыны тазалаган суу бул. Пайгамбар алейхисалам кабырынын чаңын тазалаган суу албетте биздин денебизге шифа болбойбу? Мына ошол себептен мына ушундай деңгээлде пайгамбар алейхисалам мухаббат кылышат эле. Эми пайгамбар алейхисаламдын кабырында турган чаң инсандын денесине шифа болсо, пайгамбар алейхисаламдын денесиндеги сакал биздин бетибизде болсо, бизге шифа болбойбу дейт. Пайгамбар алейхисаламдын денесинде болгон келем кийимдер, пайгамбар алейхисаламдын денесинде болгон сүннөт биздин денебизде болсо, пайгамбар алейхисаламдын башында болгон селде биздин башыбызда болсо, бизге шифа болбойбу? Албетте болот. Ошон үчүн биз эмне кылайлы? Ар бир жашап аткан ишибизде, кылып аткан ишибизде пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүнө толук амал кылайлы. Мына ошол нерсе биздин дене мүчөбүзгө, биздин жүрүш турушубузга иншалла шифа болот, иншалла жакшы болот. Medine halkı o zamanlarda bir de şöyle bir şey yapardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken birisinin çocuğu olduğu vakitte Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme getirirlerdi. O da ağzına bir hurma alırdı, mübarek ağzına. Onu biraz çiğnerdi. Sonra mübarek tükürüğüyle beraber karıştırdığı hurmayı çocuğun damağına yapıştırırdı. Buna tahnik diyoruz. Anneka. Buraya yapıştırdı. Çocuk da onu Resulullah'ın tükürüğüyle beraber yutardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan göçtü. Vefat etti. Şimdi İslam ümmeti Medine'de bunu terk etmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin yanına götürürlerdi. Mezarının örtüsünün altına diyor çocuğu koyarlardı. Ne yapıyorsun? Resulullah hani yeni doğan çocuklar tahnik yapardı. Onun için getiriyor. Resulullah öldü, vefat etti. Olsun, bir şey olmaz. Bazı zaman diyor oradan çocuk çıkardı. Ağzında bir şey yok. İtikat. Kalpteki itikat. Eğer bir şehit nasıl dahi? وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölü demeyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehitlerin serdarı, alemlerin efendisi. Biz bir şehide ne diyemiyoruz? Ölü diyemiyoruz. Nasıl? Anlayamayız. La yeşu. Anlayamayız. Bazı çocuklar hurmayı yiyordu. Nasıl oluyor bilmiyoruz. Ama itikat, kalp, inanç, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşıyormuş gibi, takipteymişiz gibi. Medine'ye gideceğiz şimdi. Bizim İstanbul'dan çıktı Osmanlı zamanında, bundan 400 sene önce. Yusuf Nabi isminde bir zat, şair. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyarete gidiyor. Salavatlarla gidiyorlar. Devenin üzerinde gidiyorlar o zaman. Devenin üzerinde bir zat böyle şey yaptı, ayaktan uzatmış, uyumuş. Kalk, ne yapıyorsun? Ayağını dedi Resulullah'a doğru uzatmış ya. Kalk dedi. O adam dedi, kimseye söyleme, yanlışlık da oldu. Bu yanlışlık da oldu. O da çok üzüldü. Resulullah'a birisi ayağını uzattı. Kıbleye uzatılmaz, Kabe'ye uzatılmaz ayak. Bizde yok. Müslümanlar diyor ki bu sonradan çıktı. Kur'an-ı Kerim'i yere koymak. Yok böyle bir şey. Bu sonradan çıktı. Sonraki işler bunlar. Ehl-i sünnette böyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'i yere koymak. Başımızda gezdiririz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismen alınır. Sallallahu aleyhi ve sellem dediğimiz gibi ayaklarımızı ona doğru uzatamayız. Şimdi bu kenara geçti, kendi kendine dertlendi ya, üzüldü ya. Bir şiir yazdı. Sakın terki edepten, huyu mahbubu hudadır bu. Nazargah-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Muraat-ı edep şartıyla gir nabi bu dergaha. Metaf-ı kutsiyandır, bu segah-ı evliyadır bu diye bir Osmanlıca, eski Osmanlıca. Dedi ki, burası Resulullah'ın beldesi. Oraya girerken sakın edebini terk etme abi. Kendine söylüyor. Kendine söylüyor. Sakın terk etme edebini. Yanlış iş yapmış olursun. Burada melekler dönmektedir. Peygamberler bunun eşiğini öpmek için sıraya girmiştir. Sakın edebini terk etme diye böyle bir şiir yazdı. Koydu cebine. Devam ediyorlar Medine'ye. Medine'ye girerken sabah ezanı vaktiydi. İmsak. Fecr sadık vakti. Minareden müezzin sakın terk edepten huyu mahbubu hudadır bu deyince. Benim öldüğüm şiir cebimde. Koştu hemen mescide. Minareden müezzin inince dedi ki, bunu nereden duydun? Ne bu? Dedi, sen kimsin? Ben dedi Nabi, Yusuf Nabi. İstanbul'da. Adam o zaman dedi ki, bu gece Resulullah benim rüyama girdi. Dedi ki İstanbul'dan ümmetimden Yusuf Nabi geliyor. Onun şiirini oku. Yolda yazdı şiir. Düşüp bayıldı. Ümmetimden dedi. Ümmetimden dedi mi? Edep böyle bir şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sevgiyi, edep bu. Allah Teala bizlere de ihsan etsin inşallah. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тирүү мезгилинде Мадинаи Мунавварада мадиналык адамдарда мына ушундай бир адеп ахлак бар эле, ушундай бир адат бар эле. Бир жаш бала туула турган болсо, Мадинада Пайгамбар алейхисаламдын жанына алып келишет эле, бир курманы алып туруп, Пайгамбар алейхисалам оозуна алып салат эле дагы, Пайгамбар алейхисалам ал курманы чайнап туруп, анан жанагы баланын таңдайына жабыштырып коет. Анан жана жаш бала аны шимип шимип туруп, Пайгамбар алейхисаламдын түкүрүгү менен кошо шимип, аны жейт эле. Андан кийин Пайгамбар алейхисалам өттү. Пайгамбар алейхисалам өтүп, кабырга коюлгандан кийин, Пайгамбар алейхисаламдын кабырына мадиналыктардан бир экөө эмне кылышты? Алып келип, жаш баланы кабырдын жанына жанагы немеге ороп коюшту. Анан ороюн деп атканда айтты: «Пайгамбар алейхисалам өлгөн го, кое беребиз», — деди. «Кое беребиз, бул бизде адат бар эле», — деди. «Коебуз», — деди. Макул, коюшту. Койгондон кийин бир аз убакыттан кийин жана жаш баланы алып чыкса, жаш бала баягы курманы шимип атканын көрүштү. Этикадты карап. Эгер инсанда этикад ушундай боло турган болсо, ал адам билет экен, ал адам сезет экен. Этикад ушунчалык деңгээлде, Пайгамбар жана сөзүнүн башында айттык го: «Менин сүннөтүмдү тирилткен адам мени тирилткен менен барабар». Биз Пайгамбар алейхисалам сүннөтүнө ушундай амал кылайлы, Пайгамбар алейхисалам тирик сыяктуу амал кылайлы дейт. Пайгамбар алейхисалам тирик, биздин арабызда басып жүргөн сыяктуу, изинен басайлы дейт ушунчалык деңгээлде. Мындан 400 жыл алдын Мадинай Мунавварадан, исми Наби? Yusuf Nabi. Юсуф Наби. Мадинай Мунавварадан бир чоң бир жамаат менен төөлөрдү минип алышып, Юсуф Наби деген бир шайыр инсан, улуу инсандардан бирөөсү. Анан ошол немеде канча бир инсандар бар эле. Анан ошентип келип аткан мезгилде ошол жамааттын арасында бир адам төөдө чарчап калган экен, жатып алып, Мадинага карап кетип атат да төө. Путуну Мадинага карап сунуп алды. Юсуф Наби барды да айтты: «Э, путуң Мадинага сунба», — деди. Анан баягы айтты: «Болду, эч кимге айтпа, болду, ушул жерде калсын, мен буям катадан болду», — дейт. «Ката кылып эле билбей калдым, эсимден чыгып калды, болду, ушул жерде калсын», — деди. Анан жанагы келип атып, жанагы дамла айткан шерди, мен аны жаттап кала албадым, дамла айткан шерди, жанагы шерди жазды. Юсуф Наби жазып туруп, ал шерди чөнтөгүнө салып алды. Анан Пайгамбар алейхисаламга келди, зыяратты кылды. Анан бир күндө эртең менен таңда азан айтылды. Азан айтылып аткан мезгилде азанчы жанагы жазган шерди айта баштады, жанагы Юсуф Наби жазган шерди айта баштады. Анан кийин жүгүрүп барып азанчынын алдына барды, себеби ал шерди жолдо келип атканда жазган. Анан жанагынын алдына барды дагы: «Не, буну сен каяктан билесиң?» — деди. Ал айтты, азанчы айтты: «Түшүмө Пайгамбар алейхисалам кирди», — деди. Пайгамбар алейхисалам кирди: «О, Стамбулдан мага Юсуф Наби деген бир үммөтүм келип атат, мына ошонун мына шери, мына ошону азанды айт», — деди дейт Пайгамбар алейхисалам. Юсуф Наби сурады: «Мени Пайгамбар менин үммөтүмден деп айттыбы?» — деди. «Ооба, менин үммөтүмден деп айтты, мага ушул жетет, ушул өзү», — деди. Пайгамбар алейхисалам «үммөтүм» десин, мага ушул жетет деди, ушул өзү жетет деди. Мисалы, аяти калима бар: Аллах жолунда өлгөн инсандарды силер эч качан өлүк деп айтпагын, балким алар тирүү, силер аны билбейсиңер, силер аны сезбейсиңер. Мындай нерселер көпчүлүгүн биз сезбейт экенбиз да. Себеп шейиттер өлдү, баардыгы өлүп кетти, биздин көзүбүздө карасак, өлдү да алар. А бирок Куранда эмне деп атат? Алар тирүү деп атат Куранда, бирок алар силер аны билбейсиңер деп атат. А демек, биздин көзүбүз менен көрүлбөгөн көп нерселер бар экен да. Пайгамбар алейхисаламга салыштырмалуу, Пайгамбар алейхисаламга нисбатан биз көз менен көрө албаган көп нерселер бар экен, эгер инсан чынында Пайгамбар алейхисаламга мухаббат кыла турган болсо. Nasıl edep gösteren, edebe riayet eden makbul olduysa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kabul edildiyse, edebe riayet etmeyen, kalbiyle dahi hani bir şey yanlış yapan bir kimse vardı mesela Medine-i Münevvere'de yani o zamanlarda. Ona nasip olmuş, Mescid-i Nebevi içinde temizlik işi yapıyor. 40 kişiydi o. Mescid küçüktü o zaman. 40 kişi. Bunlar öyle alelade kimseler değil. Oradan gelsin, buradan gelsin değil. İstiharelerle, rüyalarla seçilen kimseler, hal ehli olan evliya zatlar tarafından seçilen kimseler. Bir kişi var Türkiye'den, Çorumlu. Çorum diye bir şehir var. Bu kimsenin humma hastalığı var. Ateşli bir hastalık. Ateş basıyor, cayır cayır yanıyor bazen. Medine'de sıcak Türkiye'ye göre. Bir gün yine buna humma hastalığı bastı. Dedi ki, şu an Çorum'da olsaydım ekşi bir ayran içerdim. Hani vücuduma bir iyi gelirdi diye kalbinden geçirdi. Ertesi gün tekrar sabah geldi Mescid-i Nebevi'de, süpürgelerini alıp hemen temizliğe başlayacak. Baktı süpürgeler yok. Süpürge biliyorsunuz değil mi? Süpürgeler yok. Nerede benim süpürgem? Bunda dedi. Baktı ki yeni birisi gelmiş. Sen kimsin dedi. Dedi ki şeyhe sor. Mescid-i Nebevi'nin şeyhine sor. O beni dedi tayin etti. Gitti şeyhe, dedi ki benim süpürgeleri başka birisine vermişsiniz. Ben vardım o görevde dedi. Resulullah'ın mescidinde ben görevliydim, vazifeliydim. Resulullah bugün benim rüyama geldi. Dedi ki ümmetimden o kişi gitsin, memleketinde ekşi ayran içsin. Gitsin dedi. Resulullah'ın peşinde, dibindesin, Mekke'desin, Medine'desin. Eğer Kırgızistan'ı özlüyorsa bir kimse, eğer buradayız, İstanbul'u özlüyorsa, estağfurullah. Hakikaten tövbe estağfurullah denilecek bir şey. Allah-u Teala bu hatadan bizleri ne yapsın? Beri kılsın. İmam-ı Azam Efendimiz hacca geldi. Medine-i Münevvere'ye gitti. Medine-i Münevvere'den memleketine gidiyordu. Giderken ağladı İmam-ı Azam Efendimiz. Dediler ki ey imam, çok ağlıyorsun. Kal burada dediler. Burada kalmak dedi sorun değil. Korkarım ki buradan Bağdat'ı özlerim. Çok tehlikeli. Gideyim Bağdat'tan buraya özleyeyim dedi. Yani burada oraya özlemek çok tehlikeli. Allah-u Teala bizleri muhafaza eylesin. Nerede olduğumuzun şuurunda bizlere etsin. Diri. Neredeyiz? Mekke. Mekke ne? Kur'an'ın ilk indiği yer. Mekke ne? Hazreti Ömer'in, Hazreti Ebu Bekir'in ayak bastığı yerler. Müslüman olduğu yerler. Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada ona imana davet etmiş. Burada Ebu Leheb'i çağırmış. Burada bu ayet inmiş. Mekki sureler. Mekke'nin fethi olmuş. Halid bin Velid radıyallahu anh. Daha büyük büyük sahabeler, en başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada yaşamış. Bunu düşünerek burada vaktimizi geçirirsek ne âlâ. Yoksa Allah muhafaza zararla gideriz. Азыр иншалла эртең 8-жылабыз Мадина Мунавварага. Пайгамбар алейхисаламдын жанына барган мезгилде адеп ахлакка мына ушундай деңгээлде көңүл бурушубуз керек. Адеп ахлак дегенде кандай? Пайгамбар алейхисаламдын жанында пайгамбар алейхисалам кабыр шарифтерини, мына ушул Мадина Мунавваранын айланасыны, пайгамбар алейхисалам кабыр шарифинин айланасыны тазалаган 40 киши бар эле дейт. 40 кишинин арасында бир адам бар эле, ончолук деңгээлде мухаббаты жок. А бирок калган 39 кишинин бардыгы ушундай бир мухаббат менен, ушундай бир аулиялардын истихаралары менен, истихара окулунуп туруп, анан тандап алынып алып келинген адамдар эле бардыгы дейт. Анан жанагы инсан бир күнү ал адамдын, жанагы пайгамбар о жерге ончо мухаббаты жок адамды ушундай олтурду дагы, олтуруп туруп, анда дейт кичине бир баягындай бизде эмне дейбиз, температура чыга турган, давление дейбиз, байтор, мына ошондой бир денеси ысып кете турган бир оорусу бар дейт, ошондой бир касали бар дейт. Анан бир күнү ошондой бир түнү ушундай бир катуу ооруду, анан өзүнүн шаарыны эстеди. Стамбулда шаар эмне? Чорум. Чорум деген бир айыл экен. Мына ошол айылын эстеди. Кана эми ошол Чорумдун бир айраны болсо ошону ичсем деди дейт. Чорумдун айранын бир ичсем кана деди дейт. Анан түндү өткөзүп эртең менен ишке барды. Барса шыпыргыларды карады, баардыгы 39 адам иш алган, бирок жанагынын шыпыргылары жок. Жанагынын эмеси жок. Анан кийин издеп караса, бир адам, жаңы адам келиптир. Анан баягы адамдын шыпыргыларын ошол адамга берип коюптур. Анан кийин баягыдан сурады, буну иште мен кылат элем, буну ишти мен кылат элем. Сен эмне муну алып алдың? Ал айтты, менин түшүмө пайгамбар алейхисалам кирди деди. Эмне деди түшүмдө? Пайгамбар алейхисалам кирди дагы, мына ошол шыпыргын ээсин, ушул адамга айтып койгун, барып чорумуна барып өзүнүн айранын ичсин деди. Чорумуна барсын дагы, айранын ичсин, ошол жакта айран ичип жата берсин, бул жерге кызматка татыктуу эмес деди. Кудай сактасын. Биз ушул нерсени билейли, биз кайсыл жерде болуп атканыбызды билейли. Кудай сактасын. Ушул жерде туруп Кыргызстанды, ушул жерде туруп Өзбекстанды, ушул жерде туруп өзүбүздүн шаарыбызды эңсеп алуудан Кудай сактасын. Түшүнүктүүбү? Бул жер вахийдин биринчи түшкөн жер. Биринчи Куран түшкөн жер. Мадина Мунаввара, пайгамбар алейхисалам жашаган жер. Пайгамбар алейхисаламдын кабыр шарифи бар жер. А ушул жерде жүргөндө, Кудай сактасын, ал жакты, өзүбүздүн мамлекетибизди, өзүбүздүн жерибизди эңсеп алуудан Кудай сактасын. Имам Азам рахматулла алей Багдадтан Мадинага келгенде аз убакыт зыярат кылат эле, аз убакыт умра амалын кылат эле дагы, тез Багдадка жөнөйт эле. Бирок кетип аткан учурда ыйлап ыйлап кетет эле. Мадинадан айрылып атканы, Меккеден айрылып атканы үчүн. Анан жанындагылар сурады: «Эй, имам, сиз эмне аз турасыз дагы, анан кетип атканда ыйлайсыз, көбүрөөк тура алсаңыз болот го», — деди. Имам Азам рахматулла алей: «Мен корком, — деди, — бул жерде туруп Багдадты эңсеп алыштан корком», — деди. «Бул эң коркунучтуу нерсе», — деди. Ушул жерде туруп, ушул жерде жашап туруп, Багдадты эстеп, Багдадты эңсеп, ушу Багдадка качан барат экенмин деп алыштан корком деди. Кудай сактасын. Биз билейли кайсыл жерде жүрүп атканыбызды. «Мен Багдадка барайын, — деди, — Багдадка барып алып, бул жакты эңсеп ыйлайын, — деди. — Ушул Мадинаны эстеп алып, качан барат экенмин, Меккени эстеп алып, качан ошол жерге, Кабатуллахты качан көрөт экенмин, пайгамбар алейхисалам качан жолугат экенмин деп, бул жакты эстеп алып ыйлайын», — деди. Биз билейли кайсыл жерде жүргөнүбүздү, кайсыл жерде жүрүп атканыбызды, кимди зыярат кылып атканыбызды. Бул жерде канча улук сахабалар жүргөн, канча улуктар баскан жер, Курандын биринчи түшкөн жери, Куран назил болгон жер. Демек, бул жерде жүргөндө өзүбүздүн айылыбыздын тамагыны болсун, башкасын болсун, өзүбүздүн айылыбызды эч качан эңсебейли. Балким, ушул жерди эңсеп, убакыттарыбызды ганимет билип, кадырын билип калайлы. Жакшылап отуруп. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا طيبا مباركا فيه جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حليم يا علي يا عظيم، لا إله إلا أنت ولا نعبد إلا إياك، فاعف عنا وعافنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم قهر الكفرة والفجرة والملحدين، اللهم قهر الكفرة والفجرة والملحدين، اللهم اشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين آمنين غانمين، وأكثر لنا من الإخوان في الدين واجعلنا على صراط مستقيم، وارزقنا الأهلية والاستقامة وحسن الخدمة في الدين والفناء والبقاء الأتمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Acizane, naçizane, makusur yapmış olduğumuz bu sohbeti dergahı izzetine kabul eyle ya Rabbi. Her ne sevap hasıl olduysa geçmişlerimizin ruhlarına hediye edilsen vasıl eyle ya Rabbi. Yarın ahirette Peygamber Efendimizin sancağı şerifi altında cümlemizi haşr-ı cem eyle ya Rabbi. Amin. Ya Erhamer Rahimin, dünyadayken onun sünnetinden, onun yolundan zerre miktarı ayrılmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Ya Erhamer Rahimin, helalinden merzuk kıl ya Rabbi. Amin. Helalinden merzuk kılıp haramlarından uzak eyle ya Rabbi. Amin. Ya Erhamer Rahim, yapmış olduğumuz umrelerimizi sen kabul eyle ya Rabbi. Amin. Her ne ibadet yaptıysa eksikleriyle, noksanlarıyla beraber kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya Erhamer Rahim, Medine'ye de, Medine-i Münevvere'ye de tam bir edep üzere gidip tam bir istifadeyle oradan ayrılabilmek nasip eyle ya Rabbi. Amin. Defalarca hacca, umreye girebilmek nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, memleketimize döndüğümüz vakitte de oralarda İslamiyet'i yaymaya bizlere muvaffak eyle ya Rabbi. Amin. Ehli sünnet inancını yaymak nasip eyle ya Rabbi. Amin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl inandılar, nasıl iman ettiler, nasıl yaşadılarsa aynı o şekilde inanıp yaşamak nasip eyle ya Rabbi. Amin. Çoluğumuzla, çocuğumuzla beraber o şekilde bu dünya hayatını sürdürüp Senin sevdiğin, senin razı olduğun bir şekilde canımızı vermek nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Allahümme inna nes'elke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Elhamdülillah. Allah razı.